Мага кат келди, ой, аны кара көз сулууң ап келди. Карачы, шаким, жакшылап, бул балким кат менен кошо бак келди. У кааласаң, каалабасаң да, у кайыптан келген ак белги. Эми кат ала бербей ар кимден, эй, шаки катында ал, эй, шаки катындан алар чак келдиң, уй. Ой, шаки, сен дагы бойдок, мен бойдок, ал ошо сен экөөбүз тең бойдок. Жүз буруп кыз да үйлөнбөй, экөөбүз жүрө бериппиз элди ойлоп. Аталарыбыз арыдың, апаларыбыз карыды. Өтпөсүн бойдокчулукта, шаким, өмүрүбүздүн жарымы. Ийкемдүү сулуу табалы, ийкемдүү жубай калкылалы, биз издеп бир таап арууну. Болбосо жарыбайсың үйлөнбөсөң деп жакындарыбыз наалыды. Тиги экөө долдоңдоп бойдок жүрөт деп достордун бүтпөй тайыңы. Ар күн сайын алтайтып, аял ал деп кайта айтып, аябай кылдың алагдың акын агалардын зайыбы. Эми шариятта бойдокчулуктун, шаким, тоодой дейт күнөөң айыбы. Андыктан быйылдан калбастан катын алалы, шаким, калтырып артка баарыны. Кемибес, чөкпөс кемебиз, кемпир чал, атаң энебиз кейиш муңдан арылар, эй, шаки, келиндин тийсе жарыгың, уй. Уламдан улам такылда, улак убакыт барат закымдап. Ойронум, шаким, ойлончуң, 10 жылдык калды жакындап. Өткөндөн ай кечең аяш апам кеп айтат, а кишиң арыс муңун дег айтат. Ак комуздун кылдарын силер бурадыңар го деп айтат. Аял алып үйлөнөр балдарым убагыңарга деп айтат. Аябай жыргап, майрамдап силер куунадыңар го деп айтат. Аял албай бой жүргөн акын мундус мойнокту силер туурадыңар го деп айтат. 55 жашка келгенде мончоктой сулуу кыз алган мотуюпча боло албай, балдарым, куурадыңар деп айтат, уй. Силер айткан кептерди түшүнөйүнбү деп айтат. Ушундай жаман сөз айтып, көңүлүңөрдүн, аяш апам, түшүрөйүнбү деп айтат. Аял албай жүрө берсеңер, мотуюптун кешигин силерге ичирейинби деп айтат. Эми болду, эми, шаким, токтолуп биз бойдок чыкпайлы сапарга. Колтукташкан аяштар болбосо кош бойдо калды катарга. Аял алуу милдетин алалы биз да капарга. Аярлууң аял албасак, жакындан ак түшө баштайт сакалга. Сага сүйкүмдүү сулуу таба албай кыйналдың, аяш апам да кыйналдың, аяш атам да. Сага чай куйчу сулуу табууга чапчаң жеңелеримди мен ошо чакырат окшойм ашарга. Кыркында жигит кыз алат, бул кыргыздар айткан макал да. Биз ишти кылып жүйөлү, издеп таап бирөөнү, ийкемди жубай кылалың, эй, шаким, ишене бербей макалгаң, уй. Ага айранганаң эр кулум, мурдагы акшачың элең эл муңун. Азыр катын деп кечке какылдап, кайгыңыз болду жел куюн. Мага кат берип койсо бир селки, сенин качырай түштү бел куруң. Кулпурган жар жок үйдө деп, кур доомат койбой кудайга, курбалым муке, бел бугун. Элге берген куруттан эмнеге менин унуткан деп, куураган жалгыз апенди кудайгаң айтар кер мурун. Анчалык түңүлбөгүн, анчалык. Бир күн түнөгүңө шам жанып, түшүнүктүү жан кирер, түшүрбөс төмөн эргунун. Айтканың, мукең, аныктыр, мен айтайын, кулак салып тур. Ниетти түзө кудайга, бул нике деген кайыптыр. Ай, бирок сени түшүнөм, үйдөн Аяш апам наалыптыр. Кулак мээңди курттатып, кужуруңдуң алыптыр. Өзү да мотив аял алганга, бул мостоюп куру калганга аябай намыстаныптыр. Катын, катын, катын деп кайгылуу жашы тамыптыр. Буга азыр кезегиң өтүп кеткен, бир кезиксе деле жез кемпир келинчек бол деп жетелеп кетчүдөй болуп калыптыр. Ойбоюң, муке, таш жарды, ырас, 10 жылдыкаң аз калды. Бирок ошол 10 жылдык 20 жылдыктан ойрон иштер башталды. Көөдөнү сокур көр коолор көз чыгарып баш жарды. Айынан 20 жылдыктын айдай келин Айзирек ай тийбес жерди жазданды. Өз жарынын колунан өлүмгө жаның аттанды. Сыздагыр тиги күйөөсү тим эле сыргактын кунун куугандай сыңарына чап салды. Ургачыгаң ок жумшап, умазың качкан бок курсак, урматтуу эркек сөөрөйлөр, ушунча шоруң катканбы? Алардын бири кетип мүрзөгө, бири кетип түрмөгө. Жетиле элек жаш балдар жетим деген атталды. Надандар уккун көнтүрүп, найча бел кыздың өлтүрүп, намысың өйдөлөгөн жок, намысың жерге тапталды. Мындай билгениң кылган шылууңга бир чарасын кылууга бийлик жакта баш барбы? Ал мончоктой балдары алмадай бала кезиндең апасыз деген атталды. Жең атасын кыя албай, жең апасын унут кыла албай, жүзүмдөй жапжаш балдардын калкым жүрөгүндө так калды. Эми аялдын айткан көйгөйүн, Айша, ким өссүн өрнөгүң? Арууну мактап алдогоң, андан соң мурдуң кандоого. Өлө арман кээ бир зөөкүрлөр өздөштүрдү жөндөмүн. Көп көрүп калдык бул күндө, көп кордук көрүп жигиттен көз мончок кыздын өлгөнүн. Азыр жиндилик кылган эселеп жиндилер дагы өтө көп. Мас болуп алып шарапка маңкайып жүргөн көкөлөп. Бирок бир билгениң, жигиттер, аялга колун бир гана алсыз жандар көтөрөт. Ата эне баркын билбеген арсыз жандар көтөрөт. Колдорун аял затына коркок жандар көтөрөт. Колунан бир иш келбеген чоркок жандар көтөрөт. Короодо баатыр, жоодо жок, торпок жандар көтөрөт. Андыктан аялдарды барктайлы, аялдарды даңктайлы. Пайгамбарым Мухаммедтен аялдың урматтап сыйла деп айтпайбы. Арубактан ушундай аялдарды даңктайлы, анткени аялдар өмүр булагы, аялдар жашоо чырагы. Кор болбосун эч качан, кор болбосун айымдар. Айзада менен Бурбурулай айзиректер сыңары. Бактылуу болсоң, айымдар, калкым бакыттын көктөй чынары. Бактысыз болсоң, айымдар, бактыңды нурайт дубалы. Андыктан аскадан түртпөй аялдың аларган аска зоо болуп туралы. Таякта урбай аялга, аялды биз аялга таяныч болуп туралы. Анткени Касымды тууган энелер, Бакай, Манас, Мухаммеддей асылды тууган энелер баркын билип, буларга биз баш ийип таазим кылалы. Жигиттер, колдосо, кордосоң бала жарыңды, кордосоң айымдарыңды, өз колуң менен бусканың ой, ал ошо мамлекет деген эң уяны. Эми акындар айтсын ой курап, бүгүн айтыла келчү болду бак. Тим элең асманда күндөй жалкы жаркыган, ак бата берсе балкыган майрам кандай шайлообек, тияктан Аяш апам олтурат. Алтындай Аяш апаке, сиздин кадырыңызга жетейин, сизди кадырлабыр да өтөйүн. Балаң жез кемпирди айтып кашынат, апаке, балаңыз менен нетейин. Ушундай жакшы балага, жакшы баланы төрөгөн апаке, жаныңдын тилейм эсенин. Садагам деген сөзүңдөн, ой, апаке, садага болуп кетейин, ой. Эй, баракелде, Вали. Эми жуп болдум шайлооң акынды, жуп кылдым шайлоо баатырды. Бир маселе чечпейт деп бул шаки бийлик жакадан асылды. Абайла ырдачы Шайлообек, артыңан кууп күнү түн алада агартпасын чачыңды. Өткөндө да кайрылып бизге кетчи деп сени комитеттен да чакырды. Атазов менен адашып жаңалар алмаштырганбың атыңды. Сен шаки кыйындардын бир элең, кыйынчылык күн келсе кыйшайтпас кабак кашыңды. Ошондон бери Карачың отунчунун баласы калкым от өчкөндөй басылды. Мурун телефон менен чалчы эле, тек жүргүн деп калчы эле, алып кетет сүйрөп үйүңдөн, шакиң акыбал бөлөк азыркы. Сен комитетке жазып кат бердиң, какшанбайм деп ант бердиң. Ант аттап кетсең антыңдан, шакиң агызат көздөн жашыңды. Этияттап жөн ырдаң, эй, шакиң, эскертип алдың акыркың, уй. Асылым сенсиң кең мекен, асылдым барың элде экен. Суктанткан Кайлас тоосунан Сулайман тобуз кем бекен? Же Тажы Махал тарыхы Ташрабатка тең бекен? Ааламда канча баатыр бар, ар бири Манас шер бекен? Ошол Айкөлдүн болуп урпагы Мукең, акыйкат айтсам эмне экен? Ушул даанышман кыргыз алкаса, мени дарт чалып ажал албаса дагы, далайдын мурдун тердетем. А сен алып кетип сурак алды деп, бул андан соң үнсүз калды деп, Мукең, аския кыла бербесең, алды артыңды сак карап, андан соң канат сермесең, кирипсиң сен да тизмеге, Муке, кийинки кезек сенде экен. Мукең, өткөрдүк баштан неченде, эми өрөпкүп артка кетемби? Мында беш алтоо келди бийликтен, бектерге окшоп эзелке. Анда бектерге датымды айтайын, бел кылып кыргыз мекенде. Антпесе жаныңды бир күн тындырар, жашыра берсең кеселде. Ортого ойду салайын бүгүн, ок жарса дагы чекемде. Э, башчылар, башчылар, эл бийлеген жакшылар, 40ка жетпейт саныбыз кыргыздан, акын аз чыгар. Же кылмышыбыз бар беле, бизди кыстап тил кат жаздырар? Кезинде Токтогулду да томсорткон тосмозу муздак таш дубал салганын көрдүк тагдырдын. Мейли, сатылган уулу Токтогулдай сай сайлатып бастырар же сайдалың уулу Токтогулдай салаңдатып астырар. Азыр көрүнүп калсам шепке деп, көшөкөр болуп сакчылар, караз көй арбып баратат, калпак ал десе баш жулар. Ушундай кошоматчылар убайрам элге тарттырар. Алар узантат уулу шараптың ай, урттаган сайын мас кылар. Араңыздарда сиздерден азамат барбың, алардын акынга тийишпегин деп атынын оозун тарттырар. Жарты сомго сатылган акындар жан эмес, биз аш кумар. Эптеген жанды сактасак, элге бир чындык айтпасак, Элмирдин шакиртибиз деп ээленгенибиз калп чыгар. Мен баяндап айттым датымды, бак жанар, балким шаксынар. Каалганын билет өздөрү, кааласа кийик аттырар, кааласаң итке каптырар. Калкым, тил деген улут тиреги, аны тирөөлүк жандар билеби? Сессияны көрүп өткөндө селтеттиң элдин жүрөгү, мыкталсын кыргыз тили деп мыйзамды сунса жүйөлүү. Так секирди даалайы таш капкандай тилеги, сабатаж кылбагыла деп аны тиги сайракандар жиреди. Өкүлдөрү башка элдин өкмөттө кантип иштейт деп өзгөчө жанын үрөдү. Же парламентинден орустун кыйынсынып бир кыргыз кыргызча сүйлөп жүрөбү? Же кыргыз тилин билбестер кыргыз элге күйөбү? Ой, менин жетпей атат жартесим, жетемдин тили жандансаң, эмне жергеме зыян тиеби? Ансыз да жетимиш жылы жезиттер, калкым, тилиңе тикен ширеди. Эгемен алдыга, бирок эне тил жетимсиреди. Жетигилер жакшы билбейби, тилиң өлгөн улуттар тирүүлөй кепин кийери. Калкым, элине болуп шаймерден, эне тил деп жан берген эсилдер Жусуп Касымдын даң эмгегин баалай билели. Эй, бале, баракелде. Кишисине бербе дейт, ал ошо кийинки кезек сенде дейт. Ал сөзүңдөн жалтанып айтпасам, чындык жар салып, а дүйнөгө барганда алтаным устат эмне дейт? Изин бас Элмирбектин деп менин иштеги туюм сермелейт. Торгой тил турса табында, мында толук элим барында топон суу болсун ма демегей, калкым томугума чендебейт, уй. Эми сен, Шаким, мисал келтирдиң тиги сессиядагы тартыштан. Кайраным, жакшы ырдадың, камбектерди сындадың, каяш аяк тартышкан. Коркутпаң антип бизди деп, колдобоң эне тилди деп, коркпой элең айтышкан. Тиякта кызмат кылышкан, тилине каршы чыгышкан, шерсингендерди кыргыз деп кээде шектенип кетем айтыштан. Ай көлүм барда кыргыз тил далай дарыяларды толкуткан, далай океандарды чалкыткан. Кез кезинде дүйнөлү дүңгүрөп тили кыргыздын дүйнөнүн элин балкыткан. Ауыл күндө кыргыздар чындыгын сөз сезбей, көйгөйдүн чыга албай турбуз балчыктан. Жарды болдуң, эне тил, жардам күткөн байкуштан. Эс акылды курутсак, эне тилдин унутсак, энесин атып өлтүргөн, эй, калкым, эмнебиз артык маңкурттан, ой? Эми четинен бузду жаштарды чет элдин сандырактары, баштарын барат айлантып батыштын жалтырактары. Жаштар жаттабай жетиң атасын, жат элдин ырын жаттады. Санаты күн айтылган, санжырасы камтылган, кызуулга жукпай бул күндө кыргыздын улуу нарктары эстелбей унут болууда. Эзелкиң элдин салттары азыр ойлоп олтурсаң, куураткан дилин жаштардын кутурмаң оору каптады. Кууп бир китеп окубай, жаштар клубтан клуб каттады. Эми деги эле бизде мода деп денеге сүрөт чаптады. Ичкилик, чеккиликтерге алардын илинип калды баштары. Ал тургай улуттук тилде сүйлөмөй, уул кыздардын ичинде, калкым, уят боло баштады. Анысың ас келгенсип, бөлөк тилде коюлду бөбөктөрдүн аттары. Келечек болсоң ушундай, бизге кереги жок кастагы. Андыктан касиетти ой туялы, калк үчүн кызмат кылалы, калкым, картошка болбой каптагы. Эми ойлоп ойлоп тоң олтурсаң, бабаңдын дили бурулса, балаңдын тили бузулса, шоруңдун шондо качканы. Аруулап дилиң сактагын, айги ар кимге коюн ачпагын, антпесе качат бактагы. Айгараң ачып кулкунун, ар кайсы салат тумшугун. Аш коюлган казандын, калкым, ачык бир болсо капкагы. Биз тилибизди чамбайлы, тил үчүн жандың арнайлы, кыргыз тилдин расмий тил кылуудан ишти жалгайлы. Эне тилди билбесте эч бир ишке албайлы. Ойлоп ойлоп олтурсаң, жакасың аппак чоңдоруң, бирок жактырбайт экен андайды. Кечең эр уланың эрсинип, эки үчөөсү шерсинип, балбагы болсо барбайды. Биз кантебиз анан деп бир катын салды хайбайды. Эй, эл өкүлдөрү, ушинтсең элестет эртең жагдайды. Өзөгүңдү курутуп, калкым, өз тилди буттан чалбайлы. Улуттук тил унутулса, калкым, улут үчүн ал кайгы. Балаң унутсаң өз тилин, деги эле кыргыз аталган жаран унутсаң өз тилин, кордукталып эне тил байкуш эртең комага түшүп калбайбы? Биз муң зарын тилдин ойлобой, мурчуя берсек колдобой, мурунку кыргыз тили деп бир күнү музейден көрүп калбайлы. Көк жалмана селинен, ой, кудайым, көрсөтө көрбөң эң андайды. Баракелде! Шайлообек Отунчиев жана Мундузбек Борончиев, кол чаап коюңуздар.